Ассалому алейкум, урматтуу кыздарым. Мына бүгүнкү күндө Айкан Кенже эл аралык коомдук фондунун жетекчиси Данагүл Каримжановна Кочкор Ата шаардык мэриясы тарабынан сыйланып жатат. Ошо Кочкор Ата шаарынын муктаж жарандарына өтө зор салым кошкон үчүн ардак ыраазычылык кат Ыраазычылык акчасы менен сыйланып отурат. Ошондой эле Данагүлдүн иштерине ийгилик каалайм. Мындан дагы чоң чоң жетишкендиктерге жетишкин, Данагүл. Биз дагы ошо сенин катарыңда чоң чоң жетишкендиктерге жетишели. Алдыдагы дагы койгон максаттарыңа жет. Ушул менин партнерим болот Данагүл Каримжановна. Мен дагы фонддун жетекчисимин, Мээрим коомдук кайрымдуулук фондунун. Ушу биз бүгүнкү күндө куттуктап келип отурабыз. Кутту болсун. Рахмат, рахмат. Ар дайым иштериңе ийгилик, Данагүл. Ушундай чоң чоң жетишкендиктерге жетишип жүрө бер. Ыраазычылык калачаң дагы бир жолу кутту болсун. Рахмат, рахмат. Ушул моменттен пайдаланып, мен дагы Жеңишке ыраазычылыгымды айта кетсем, ар дайым кайсыл жерде болбосун, ысыкта да, суукта дагы мага деген колдоосу аябай сонун, өтө мындай жакшы. Ушундай бири бирибизди колдоп коштоп иштешип жүрө берели. Кудай кааласа, сен дагы, Жеңиш, ушул Мээримдүү элим жетекчиси болуп, өзүң фонд ачып, ушундай жетекчиси болуп атасың. Бүгүнкү күндө сага дагы ушу алдыда мындан дагы жакшы сыйлыктарды алышыңа тилектешмин. Рахмат чоң баарыңарга.